садыр жапаров адахан мадумаров алмазбек атамбаев нурсултан назарбаев алған емес эмес аскар акаев жөнінде дағы дагы бар Аруаңыздар, эфирде не жаңылық? президент садыр Джапаровтың эс бүтіп жұмышқа шықты. Бұл туралы президенттен апаратынан аппаратынан эскерте кетсем онунчу январдан бері президент емге өргүүсүндө болчу он күндік жаңы жылдық эс кейін дару дароо отпускага кетип көптір көптөр сындап чыгышкан эле эмнеге өргүүгө чыкканы ачыкталган эмес балким ден соолугуна байланыштуу же кандайдыр бир жүйөлүү себеп болсо керек деп болжогонбуз эгер саламаттыгына байланыштуу болсо президентибиз толук жакшы болып кетсин деп каалообузду жолдойбуз президент ішке шығарзама тадахан мадумаров жана орозайым нарматова тууралуу анын билдирүүсү чыкты эсиңерде болсо алар сұрақтарға чақырылып жатышат садыр жапаров вечерний бишкек басылмасына маек бүтін Қырғыстан партиясының партиясынын депутатының сұрақтарға сурактарга саяси саясий қуғынтық эмеспи деген суроого президент мындай деп жооп берген катуу айтсам кечирип койгула экөөнүн тең беттери калың экен кыргызда кыз бозуп энесин коркутат деген сөз бар өздөрү кылмыш кылып коюшуп анан эмнеге камчы экөөбүздү коркутушат же эки миң тогузунчу жылы мадумаровду камчы экөөбүз колунан жетелеп барып жер бердирдикпи же эки миң он үчүнчү жылы жамудан ороз айымга камчы экөөбүз жасалма диплом алып бердикпи колуң менен кылганды мойнуң менен тарт дейт кыргызда коррупция жана башка темаларда элге акыл үйрөтөрдөн мурда өзүң таза болушуң керек эле Президенттің сөздеріне комментарий бербейлі қойылу бір ғана гана тоқталғым келіп тұрат, қылмыш қылып қойышып дегеніне. сот анықтамайынша адамды күнөөлөгөнгө болбойт деген принцип бар ал конституцияда қаралған. 26- алтынчы берене ар бир адам мыйзамда каралган тартипте күнөөлүү экени далилденмейинче жана соттун чечими мыйзамдуу күчүнө киргени аныкталмайынча кылмыш жасаганга күнөөлүү деп эсептелбейт бул принциптин бузулушу материалдык жана моралдык зыяндын орду сот аркылуу толтуруп берилүү үчүн негиз болуп эсептелет адахан мадумаров демекчи ал бүгүн дагы кайра суракка чакырылды кайра дегеним ал буга чейин дагы сурак берген мадумаров эки миң тогузунчу жылы коопсуздук кеңешинин катчысы кезинде кол койгон кыргыз тажик чек туралы протоколға протоколго байланыштуу күбө катары чакырылганы анда бүтүн кыргызстандын лидери чакырууларды саяси ишмердигине байланыштырып садыр жапаровдун дагы атын атаган он тогузунчу жылы бир иш козголгон экен ошол чек ара маселеси боюнча анан ә... баардык нерсе ушу жапаровтон кетип баратпайбы анан ошону ушул мезгилге чейин карагандардын баары бул кыргыз тарабы утушка ээ болду бул жерден такыр эч нерсе жок дегенине карабай тапкыла деп экинчи досуна буйрук берип атпайбы өткөн жылы садыр жапаров коңшу мамлекет менен чек ара чечилбей жатканынын себептердин бири баткендеги төрт көчө тилкеси боюнча мадумаров кол койгон протокол кедергисин тийгизип жатканын билдирген эле эки миң тогузунчу жылы үчүнчү мартта адахан мадумаров совет безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган Var, черди, Шоу, 275 чер, дептір, деппір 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 протокол бар экен мынакей мондай ушул жерди алар биздики деп атат ошол эки жүз жетимиш беш метр жер тажикстандыкы экенин тааныйм дептир ооба силердики деп бериптир дагы бирок кайра кырк тогуз жылга бизге арендага берип тургула дептир деп кол коюптурын ошо менен ушул протокол менен кырк тогуз жылга арендага алгансыңар силер деп атат он эки жылыңар бүттү отуз жети жылдан кийин же жабабыз же кайра сүйлөшүүлөрдүн негизин узартабыз деп атат бир жактуу эле ура бересиңер деп айыптагандар да чыкчу эле эки тарапты тең берип атабыз ороз айым нарматова боюнча анын диплому жасалма деп буга чейин ал дагы суракка чакырылган эле бүгүн атасы көчкөнбай нарматов укмкга сурак берүү үчүн чакырылганын билдирип депутат аны диплом маселесине байланыштуу экенин айтты президенттин бүгүн чыккан маегине дагы токтололу садыр жапаров чоң талкууну жаратып жаткан асман шаары боюнча дагы суроого берген анда ал шаарды құруға өлкө қазынасынан бір тыйын бөлімбей тұрғанын айтып егер өзі сала албасақ, инвесторға берелі да деді. Долбор 20 миллиард долларға бааланып жатқанын айтып ал шаар башталып кетсе минимум 200 жүз адамға адамга орын пайда болот Экологиялық таза шаар салынат баардык долбоорлорун дизайндарын иштин жүрүшүн өзүбүз -өз көзөмөлдөп тұрауыз астана деле ушундай метод менен курулган жерден бир нерсени айта кетейін. мен бийликке келген биринчи күндөн баштап эле өлкөбүздөгү чоң чоң долборлорды изилдеп баштадым анын ичинде эл қаршы чығып ат башыға салынбай қалған логистикалық борбор -бор да бар толук изилдеп шықсам бұл долбор биздин мамлекет үчін ел үчін 100 пайыз пайдалуу долбоор болгон экен ал жерде ширеңкеден баштап электромобиль чыгарган заводдорго чейин салынмак экен 25 30 отуз миң жумушчу оруну түзүлмөк экен анан ат башыга барып эл менен жолугушуп түшүндүрүп айтып берсем эл туура түшүндү да салгыла деди азыр эми инвестор жок бул жерге салчу акчабызды башка долбоорлорго жумшап салдык эле деп олтурушат эми тескерисинче болуп калды эл макул инвестор каршы асман шаары боюнча да ушундай болуп калбаш керек ат башы логистикалык борбору талкууланып жаткан убакта мен камакта жат эле мен деле эл тарап болып қарсы пікірде болчумун анткени бийлик элге толук түшүндүрүү иштерин жүргүзө алган эмес ири долбоорлордун бири кумтөр маселесине да токтолуп анда аскар акаевдин дагы атын атаган кумтөр боюнча юридикалык документтерге кол коюу процесстери жүрүп жатат буюрса жазга чейин бүтөбүз кумтөр бизге өткөнү анык бул маселеде аскар акаевичтин эки жолу келип тергөөгө берген сурагынын пайдасы болду кыскасы аскар акаевич мурда эл алдында кетирген каталарын толук актады десек болот андан сырткары тергөө менен кызматташкан мурдагы өкмөт башчылары жана депутаттардын да көрсөтмөлөрү таасир этти кийин ийне жибине чейин айтып берем азыр болбойт баары бүтсүн бүткөндөн кийин кенен сөз кылабыз чыдап тұрула. кумтөр иши позициясын қолдой бірақ Хақаевтің қаталарын толық ақтады дегеніне кошулбайм аны ел әлі кечире садыр жапаров мындан сұртқары саяси куугунтук деліп абақта жатқандар ойынша дағы суроого жана октябрь окуялары ойынша жапаров ташиевтердағы дагы жооп деген талаптарға дагы биз кылмыш кылып қайсы мекемени басып алдык эле асановго окшоп иимди бир жума башкаларына окшоп башка мекемелерди 10 күндөп басып отурган эмеспиз тескерисинче өлкө боюнча басып алган мекемелерди бошоткула башчысы качып кеткен болсо орун басарлары иш алып барып турсун мамлекеттин иши 1 минут тағы токтобосун деп жаттық жаттыкго бир айнек сындыртпастан бир дүкөндү тонотпостон барын аман эсен сактап калдык бизди угуп ошол күндөрү тартип сактап берген ар бир жараныбызга учурдан пайдаланып миң мертебе ыраазычылык билдирем бактыбек калмаматов боюнча дагы кеп кылган ага жана анын сөздөрүнө көңүл деле бурбаарын айтып саясий куугунтуктап эмне кылам кылган кылмышына жооп берсин деген экен бүгүн алмазбек атамбаевдин батукаев иши боюнча сот отуруму өтмөк бирок ал судьялардын бири ооруп калгандыгына байланыштуу жылдырылды деп экс президенттин адвокаттары билдирди алардын айтымдарында процесс качан өтөөрү белгисиз эскерте кетсем жээнбековдун учурунда алмазбек атамбаев күнөөлүү делип 11 жылға жылга эркинен ажыратылган кийин бул иш жабылып кайра кароого жөнөтүлгөн бирок шайлоонун алдында кайра кароого албай жогорку сот баягы өкүмдү кайра күчүнө киргизген муну юристтер мыйзамдык башаламандык катары баалашкан малайзиядагы кыргызстандын элчиси азимбек бекназаров суракка чакырылып сурак берди бул тууралуу башкы прокуратура билдирди маалыматка караганда ал 2010 миң онунчу жылкы июнь окуясына байланыштуу сурак берүүдө эскерте кетсем бекназаров ал учурда убактылуу өкмөттүн төрагасынын орун басары болгон буга чейин июнь окуясы боюнча өмүрбек текебаев бектур асановдор суракка чакырылганы кабарланган казакстандагы башаламандыктарда каза болгон кыргызстандык бактияр базарбаевдин сөөгү туугандарына берилди бул тууралуу коңшу өлкөдөгү башкы консулубуз назарали арипов билдирди ачык булактарда базарбаев жүргүнчү ташып иштечү Анда сырткары азиз мусаев аттудағы дагы мекендешибиз башаламандыктарда каза болгону маалым казакстандагы башаламандыктарда баш аягы 225 жүз жыйырма беш адамдын сөөгү өлүкканага түшкөнүн казак бийлиги билдирген моргко жеткирилбегени канча айтуу кыйын деп коңшу өлкөнүн активисттери айтып келишет өлкө президенти касым жоомарт токаев өлүкканаларга да чабуулдар болгонун Не случайно бандиты нападали по ночам на морги, забирали и увозили тела своих погибших подельников. Они также забирали тела боевиков прямо с поля боя. Это практика международных террористов известного происхождения. Именно таким образом они заметают свои следы. ал эми элбасы нурсултан назарбаев дагы дайынсыз болуп жатканы белгилүү московский комсомолец басылмасы назарбаев кыргызстанга келип араб эмираттарына учуп кеткенин жазды экинчи үчүнчү январда өзүнүн айылы шамалганда болгон дейт басылма ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм саламатта туруңуздар